Мага келбей калсын мен. Каркыра жайлоосунун боюнда, жолдун жээгинде отурабыз. Мынакей, караңыздар, анык нак кымыз. Каркыранын кымызынан ичип көрөйлү. Бул эжекебиз жол боюнда, мынакей, кыргыздын баалуулугу, кыргыздын даамын ушул жерде сатып аткан экен. Каркыранын сары майы. Анан могу курутту караңызчы, моуну бирөөнү алыстан башка урсаң, эс эле кулатчадай экен, таштай болгон. Канча сом бул? 80. 80 сом дейт. Мындай куртту бул жака келип биринчи жолу көрүп атабыз. Анан бисмилла деп туруп, мына каркыранын кымызын ичип көрөйлү. Өтө сонун экен. Жайлоо кымызы жок, көп окшошпой калышы ыктымал. Анан Каркырага келиңиздер. Көлдө, кумда жөн эле какталып жата бербей, көп болсо бир могул жерге чейин бир 3 сааттык жол экен.